أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو العقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما وفهما وألحقني بالصالحين бизди жоқтан бар кылып жаратқан жана бізге түркүн түсті адал ырыскыларды берген аллах таалага чексиз мактоолор даңазалар шүгүрлөр болсын. анын акыркы пайғамбары, башыбыздын таажысы сүйүктүү пайгамбарыбыз Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salam cana dualar olsun. Oşunda ile bizdi bizge uşul dindin tak cana tuğra gelip cetüsünü sebepçi olgun azdır göptür salım koşkun alım daruzga din kızmatkerleri üzge salam cana dualar menen bugünkü bayanı baştayız. Assalamu alaikum. уллахи ва баракату урматтуу момун мусулман бир туугандар урматтуу акыркы пайгамбар мухаммад мустафа саллаллаху алейхи васаламдын умметтөрү. мына баарыңыздарга белгилүү болгондой учурда Шабан айынын камари жыл санагы менен Шабан айынын акыркы күндөрүндө турабыз берекелүү болгон Ramazan ayına gire gire saltanatında turağız. Berekeli olgun Ramazan ayının bosoğusunda turavuz. <laughs> Bugünkü bayanımız dağı Ramazan ayı cana Ramazan ayının pazileti manilülüğü, özgöçülüğü cömde olup hurmatlı Müslüman bir tuğandar. Hurmatlı Müslüman bir tuğandar. Kale Allahu Teala fi kitabihil karim. аллах таала ұйық болған, карим болған куран китебинде бізге мындай деп баяндады Бақара сүрөсүндө аллах таала бізге эй иман келтіргендер! Сіздерден мурдакыларга сілерден мұрдақы қоғамға парыз қылынғандай, парыз буйрулгандай эле сілерге дағы орозо қармо, тақуа болуңар үшін буйрулду фарыз қылынды, деп аят келіп атат орозо рамазан айында орозо қармо білесіздер біздің исламдағы шарттарыбыздын үшіншісі болып эсептелет Исламдағы, исламдын негизги рукунун негизги шарттарынын үчүнчүсү бул орозо мусулман адам баласы мусулман болгондон кийин акылы жайында болсо акыл эстүү болсо анан балакат жашына жеткен болсо эч кандай саламаттык тараптан ден соолук жагынан оору сыркоого кабылбаса ушул рамазан айында орозо кармоо ар бир мусулманга парыз кылынды бул качан парз кылынды пайгамбарыбыздын доорунда хижраттын экинчи жылы орозо бизге дагы бизден мурдакы коомдорго бизден мурдакы муунга парыз кылынгандай орозо парыз кылынды Бұл ачык айқын аят ами рамазан деген сөз эмнени түшүндүрөт бул рамазан айы қамары жыл санагы 9 шы ай болып эсептелет жана рамазан деген сөз көпчүлүк филолог көпчүлүк тил билимчилеринин көз карашында бул аябай аптаптуу ысык күн деген мааниге келген Рамат деген сөздөн же болбосо аябай ысык күндүн тауы менен аябай ысып кысып калган жер қызып қалған кум деген маниге келген рамда деген сөзден келген дешет кээ алымдардағы рамазан айынын рамазан же осы ұшындай ұссық, оттой олып, күйген ұссық деген маниге келүүсүнүн себебін дағы рамазан айында орозо қармау менен бардык момун мусулман бир туугандардын момун мусулмандын баардык кылган күнөөлөрү ошол отто күйгүзүлгөндөй күйгүзүлүп кетет деп жоромолдошот Hem Ramazan ayı boyunca Peygamber Hazrin'da göp'tügün hadisleri var. Alardın birösünde Kalaullah Kala Kala sallallahu aleyhi sallam Peygamber Hazrin'de ay dedi, e, ne dedi? Asciyamu cenneton. O rozakarma bu bul rozor kalkan. Dedi. O şu o şuğunla bir hadisinde asciyamu cennetu min minenler nar k cenneti ahdikum орозо бұл сілерді соғышта өлімден сақтаған қалқан сияқты тозок сақтайды, деді да демек орозо менен біз, орозо қармау менен егер де чында бардық эрежелерине ұйып, эрежелерин атқару менен орозо кармай турган болсок анда орозо бізді эмне тозу экен қалқан сияқты калкан экен аллах таала ушул келе жатқан рамазан айында тақ жана туура ыкластуу орозо кармоону насип кылсын баарыбызды ушул тозок отунан ушул ороз айындағы кылган амалдарыбыз менен кутулууну насип кылсын дейбиз дагы баяныбызды улантабыз урматтуу момун мусулман бир туугандар айын айта турган болсок рамазан айы боюнча сөз бүтпөйт себеби рамазан айы бұл 11 айдың айдын султаны айдың сұлтаны айдын султаны жана куранда ата аталган жалгыз ай болуп эсептелет куранда ачык айқын түрді ата аталган айлардан 12 айдан ата аталган ай бул рамазан айы ayı. рамазан айынын ичинде эң чоң пазилеттерен биринчиси эмне билесиздерби рамазана ичинде жана айтып өткөнүбүздөй исламдын шарттарынан болгон исламның шарттарын білесіздер э негизгиси эмне шахадат келме келтіру намаз андан кейін орозо андан кейін зекет андан кейін ажылыққа баруы. Ибадаттары үш түргө бөлінеді білесіздер. Біріншісі, дене менен атқарылған ибадаттарыбыз ар бир мусулмандын дене тулку бою денеси менен аткарган ибадаттары андан кийин мал мүлк менен аткарылган ибадаттар андан кейін, дене менен дагы мал мүлктөр менен дагы аткарылган ибадаттар болуп үчкө бөлүнөт орозо болсо дене менен ибадат болып эсептелет ошол исламдын шарты болгон беш шартынын үчүнчүсү эмне орозо демек рамазан айынын эң чоң пазии ичинде биздин орозо кармоо парыз болгондугу ушул рамазан айында орозо кармоо бизге парз болду рамазан айы биздин азырқы учурдагы миладий жыл санақ менен жылып отурат анткени қамарий жыл санақ. Бұл миладий жыл санақтан 10 күн қысқа билесиздер ошон үчүн ар жыл біз миладий жыл санағы мен жашап келебиз учурда Милади жыл санағында ар бир жылы орозо рамазан айы 10 күнгө арқаға жылып отырат десек болот ар бир жыл сайын биз мурдагы жылығанда он күн мурун орозо кармайбыз он күн же он бир күн мурун болуп жылат бул айдын көрүнүүсү рамазан айынын белгилүү болуусу дагы бул өзүнчө бир маселе урматтуу момун мусулман бир туугандар биринчи пазилетин эмне демек биринчи фазилети бул рамазан айынын ичинде орозонун орозо кармоонун мурдагы бизден мурдагы муундарга парыз болгондой эле орозонун бизге дагы парыз кылынгандыгы эми экинчи пазилет эмне айтып бүтсө бүтпөйбүз пазилеттери көп бирок биз белгилүү ә, пазилеттерин ә, маанилүү пазилеттерине токтоло турган болсок экинчи пазилети бул не? орозо айында не болду бизге Құран түшө баштады да мына мусулмандар кыяматка чейин ишенип кыяматка чейин өзүнө жол катары үлгү катары алып келет Vardık dini kantılgan Kur'an kitap, ıyık Kur'an kitabı şu Ramazan ayının içinde ne oldu? Düşe başladı. Bu açık ayıkın ayat bizge bildirildi. O şunda ile üçüncü pazileti bul. Orozonun bizge paziletlerinin üçüncü sem ne bul. Ramazan ayının içinde Allah Ta'ala bekitken caşırgan emni var. Laylatul Kadır. Kadır geçesi var da. Hürmetli Müslüman, bir tuğan kadır tünü var. Bu kadır tünü Kur'an ayetinde, Estağfirullah, ne doğatat? Laylatül kadru hayrum min elfi şahır. Demek kadır geçesi, kadır tünü, min aydan daha kayrım durak, min aydan daha cahşırak bolgun kadır tünde uşul. Uşul kadır tünü, uşul orozu, rozo, Ramazan ayının içinde, болгондугу бул эң чоң пазилеттеринен бирөөсү эмне үчүн кадыр түнү пазилеттү билесиздерби себеби кадыр түнү аткарылган ибадаттар эч кандай тоскоолдуксуз түздөн түз аллах таала тарабынан кабыл кылына турган кылган ибадаттарыбыз эселеп соо бериле турган түн ошол түнім не олуд? Бардық райымын, бардық түн эмне болот аллах таала баардык ырайымын бардык берекетин дүйнө жүзүнө чачып турган түн мына ошол миң айдан дагы кайрымдуураак миң айдан жақшырақ жакшыраак болгон кадыр түнү ушул рамазан айын ичинде бекитилиптир урматтуу момулн мусулман бир демек бұл дағы орозонун рамазан айынын пазилеттерінен. рамазан айынын ичинде бекитилген кадыр түн жөнінде сөз кыла тұрған болсок кадыр түндүн қайсыл түн рамазан 30 күні e, болса 30 түні бар да ошол 30 түндін қайсысы кадыр түн болуп эсептелет бул боюнча так маалымат жоқ тилекке қарсы анткени пайгамбарыбыздын хадистерінен бізге ишаарат қылып калтырган кээ бирки нелері бар белгілері бар пайгамбарыбыздын хадистерінде эмне дейді акыркы он күнінде іздегіле акыркы он күнүндө даг андан дағы акыркы үч күнінде деп белгілеп кеткен ошон үчүн жалпы эле биздин орто азияда же болбосо жалпы эле мусулман дүйнөсүндө менталитет болуп адат болуп калган бул биз кадыр түндү жыйырма жетинчи жыйырма алтысынан жыйырма жетисине өтүп аткан түндү кадыр түн деп белгилейбиз бирок сиздерге ушул жерден үстүн басабелгиле белгилей кетүүчү нерсе эмне билесиздерби биз ар бир орозонун ар бир түнүн кадыр түн катары тосуп алууга аракет кылалы урматтуу мусулман бир туугандар 27'sinde 21'inde çoğul olsa 29. tünü kadır tün eken iç kim tol tak 100 payız kepildik bir albayız. Oşunduktan belki birinci tününde o kalışı mümkün. Belki 30. belki 15. Oşun için bizden millet koluğuzdan gelişince Ramazan ayında ar bir tündü kadır tünü katarı tosu alalım. ар бир түндү кадыр түнүндөй кылып жакшылык иштер менен бири бирибизге ынтымак менен ибадат менен дуа менен зикир менен куран менен өткөргөнгө аракет кылалы урматтуу мусулман бир туугандар аллах таала бизди ушул рамазан айына сак саламат үй бүлөбүз менен бала чакабыз менен жакындарыбыз менен коомубуз менен тынчтыкта жетүүнү насип кылсын жана ушул кадыр Uşul Ramazan ayında gar bir tündü, kadır tündü yığılı ötkörünü nasip kılsın inşallah de yüz dağı bayanı uzdı ulan tavız. Demek ne dedi kurmatlı Müslüman bir Tugandar? Orozonun paziletlerinden, Ramazan ayının paziletlerinden söz kılı otağız. Uşunda öyle Ramazan ayım ne ayı? Meyrimdin, rayımdın, geçirimdin. Suyunun ayı kurmatlı Müslüman bir tuğandar. Uşun için Ramazan gelmeyi durup niğlalı, бұл бир пазилети да бири бирибизден жакындарыбыздан дос жарыбыздан ата энебизден эмне кылалы кечирим сурайлы бири бирибизди кечиришели анча мынча тиричилик дүйнөлүк маселелердин айынан тарынышып қалған түшүнүшпөй қалған болсақ эмне кылалы бири бирибизди кечирели элдешели жарашалы рамазанга эч кандай кайгы капасы жок эч кандай аракет қылала Boşulaydı. Kanday baştasak, akırına oşunda yulanat, akırına oşunda hiç çıkağız. Oşun için ne kılalı? Birbiri yüzden geçirim surayla. Birbiri geçireli. Allah razıcılığı için. Birbiri yüzden ne Geçireli. Dağı Ramazan ayın ayavay -ay, cahşı manayda. Ayavay şanşı kötü avalda ötkör göngü hareket kılalı. Demek Ramazan ayın bir pazilet emneken bu geçirimden ayıken. Бұл сүйінін бұл ырайымдын мээримдин айы экен бул айда білесіздер, мусулман дүйнөсүндө ар бір күн ар бір ооз майрам Орызы қармо бұл аллах таланың бізге өзі ғана соғын бере тұрған бір парыз болған ибадатта. аллах таала орызы қармаған, чындап маға иман қылып, маға иман келтіріп, чын дилден чын ыкластан орызы қармаған не мен өзім гана бирем мен өзім ғана беремін да орозо себебі ушундай ибадат да орозо кармап адамды сырттан эч кимибиз биле албайбыз орозо қармап атабыз себебі бул жашыруун ибадат да орозо кармадым деп тұрып ешкім ким жерде бір нәрсе жеп же ичип коюшу мүмкүн туурабы демек не ошону кылбай аллахтан гана коркуп ошол күн чыккандан ооз бекіткенден ооз ашқанға чейин аллах ыраазычылыгы үчүн жегенден ичкенден жыныстық, қатынаштан жаман сөз жаман көздөн сактанган адамдын сообун ким берет экен аллах таала өзү гана берет экен да ошон үчүн бул баардыгыбыз үчүн бул мүмкүнчүлүктүн айы да бул айды эмне кылат экенбиз демек качырбайбыз бул айды колубуздан келишинче ибадат менен жакшы амалдар менен өткөргөнгө эмне кылабыз аракет кылабыз урматтуу момун мусулман бир туғандар. Дағы айта кетчү нерсе бұл пазилеттин айы орозонун пазилеттеринен бирөөсү дағы бұл курандын айы урматтуу момун мусулман бир туугандар кээ бирки рыбаяттарга карай турган болсок куран ушул қадыр кечесинде қадыр түнүндө түшіп баштап ушул қадыр түнүндө түшіп бүттү дешет делинет да демек кадыр ушул рамазан айы ичинде күндүзү түнү кайсыл убакытта болбосун куран окуатсак ошол курандын сообу ар бир тамгасына жазылган еселеп эселеп берилет экен эселеп ушунун сообун алат экенбиз демек рамазан айында колубуздан келишинче үй бүлөбүздү бала чакабыз менен жакындарыбыз менен куран окуганга куранды колдон келсе баштан аякка бир сыйра хатим кылганга аракет кылалы аллах таала баарыбызга аракетибизге жараша берекет аракетибизге жараша соопторун nasip kılsın, soğuk dorun, rol olsun. Hürmatlı Mumun Müslüman bir tuğandar. Rumattu Akırk Peygamber'in ümmetleri. Demek Ramazan ayının üzgü birisi Kur'an dedik. Ha? Ya Kur'an'dan başka ne dedik? Bu rayımdın, meyrimdin ayı dedik. Andan sıtkarı orozu doğu soğuk Bunun orozonun 11 aydın sultanı olup kalısı, 11 aydın sultanı olup özgüçü olup kalısının жөн эле жөндөн жөн болуп калган жок да мунун ичинде кылган баардык ибадаттарыбыз баардык жакшылык иштерибиз эмне болот эселеп берилет башка айларга караганда эмне делинет эселеп сообо берилет дейт да бул айда шайтандар кишенделет тозоктун эшиктери бекитилет бейиштин эшиктери толугу менен ачылат ырайымдын мээримдин берекенин эшиктери ачылат да бул ишенген адамга бул чындап кудайга ишенип чын дилден ыхлас менен ниет менен орозо кармаган адамдарга гана билесиздер орозо кармап кээ үчүн орозо айы жөн гана эртеден кечке тамактануудан суудан арылып ачка калгандан башка эч нерсе алып келбейт кандай адамдар үчүн бул орозо кармап туруп жаман сүйлөгөн бирөөнүн көңүлүн бирөөнүн дилин ооруткан көзүн колун тилин жаманчылыктан фитнадан арам нерседен сактабагандар үчүн орозо жөн гана ачка калуудан башка эч нерсе алып келбейт урматтуу момун мусулман бир туугандар демек орозодо -да, биз жөн гана мнебизди ашказаныбызды гана жеп ичүүдөн тыйбайбыз же болбосо башка жыныстык катнаштан тыйылбайбыз эмнеден тыйылат экенбиз көзүбүздү дагы орозо кармайбыз көзүбүз менен дагы орозо кармайбыз көзүбүз менен дагы арамды карабайбыз жалаң гана жакшылык иштерде колдонобуз колубузду не жаман нерселерден бирөөнүн көңүлүн ооруткандан бирөөнүн жүрегін ооруткандан не кылабыз алыс кармайбыз ошондой эле тилибизди себеби пайгамбарыбыз өзүнүн куттуу хадисинде эмне деди чыныгы мусулман кандай мусулман деди колунан тилинен башка бирөө зарар зыян көрбөгөн мусулман чыныгы мусулман деди да мына орозодо 11 айдың айдын султаны болгон айында мына ұшыл нерсеге дагы аябай көңүл бурушубуз керек жана жана баяныбыздын башында айты өткөндөй ошол ар бір түнін, рамазан айының ар бир түнін біз қадыр түн катары тосу алып қадыр түн катары қатары аракет кылалы анткени кадыр түндің қайсыл түнүндө бекитилгендигин бір ғана аллаху алам аллах қана билет пайгамбарыбыздын хадистері, тура бізге ишарат қатары, белгі қатары берілген, бирок біз ар бир түнді, кадыр түн катары тосолу ар бир түнүбүздү ибадат менен жақшылық менен бири не, жақшы мамиле менен ынтымакты биримдигибизди бекемдөө менен өткөрөлү рамазан анткени базилеттеринен бирөөсү дагы ынтымақтың айы да біз рамазанда эмне кылабыз чогулуп ооз ачабыз рамазан айында көптөгөн мусулман менталитетинде мусулмандын адаттарында ушул да көптөгөн мусабакалар жараштар өткөрүлөт а курандын айынын болгоншунун себеби дагы ушул жерде жатат да мисалы пайгамбарыбыз менен жабрайил алейхиссалам билесиздер элчи ооз ыйпасы менен милдеттендирилген жабрайил алейхиссалам менен пайгамбарыбыздын карама каршы отуруп алып мукабала дейт құран оқыған ай ушул рамазан айында окушкан делінеді да демек орозодо биз эмнелер кылбай экенбиз ар бир түнүбүздү ар бир күнүбүздү ибадат менен жакшы амал менен ынтымак менен беримдик менен өткөрөт экенбиз урматтуу момун мусулман бир туугандар дагы бир пазилетин айта кетели бул рамазан айында бизге башка башка айларда берилбеген аябай чоң мүмкүнчүлүк аябай чоң ибадат катары эмне берилди Namazı, да? ауастыр, тараби намазы да урматтуу мумусулман бир тараби намазының соғы бұл орозо айында оқылған тараби намазын сообу аябай еселеп аллах тарауынан, тарабынан ыроолонот аллах тарауынан бізге беріледі ошол тараби намазы тараби намаз ибадаты дағы бізге ушул рамазан айының ішінде ғана берілді да не кылабыз құрметті мына 10. Mart günü geçindi. Kuptandan giyin. Bağırdık meçitleri üzde, cercerleri üzde. Ne başladı? Tarabi namazın başlayıyoruz. İnşallah uşul şu namazından giyin. Bağırınızları duşuğa çakırın. Tarabi namazında bu şu namazı varan cemaat, ayıldaşlar, cerdeşler, tuğandar, birbiri üzmenin Allah'u al suraşalı, birbiri üzdi geçirişeli, anca anca tarınışıp, түшүнүшпөй калган маселелер болсо аллах ыраазычылыгы үчүн эмне кылалы биринчи сиз кечиргенге аракет кылыңыз барып сиз колун кармаңыз сиз кечирим сураңыз мына ыйык айга берекелүү айга мээримдин айына ырайымдын айына кирип отурабыз ушул айда аллах ыраазычылыгы үчүн мени кечирип кой деңиз мына ошо менен ынтымагыбыз бекемделет бе, бе ата бабаларыбыз айткандай ырыс алды ынтымак ырыскынын алды ырыскынын келуісіне себеп болған нәрсе бұл ынтымақ демек рамазан айы ошол эле учурда эмненин ырыстын айы экен берекенин айы экен ошон үчүн бири бирибизди ушул тарабиге онунда барабыз муфтияттын буйругу менен он бири күнү орозо кармалат билесиздер ошон үчүн онунда тарабиге барганда бири бирибизди кечиришели жана ар бир күнүбүздү ар бир түнүбүздү жакшы амалдар менен өткөргөнгө аракет кылалы урматтуу момун мусулман бир туугандар аллах таала баарыбызга ушул рамазан айын берекелүү кылсын баарыңыздардын үйүңүздөргө ушул рамазан айында бейкутчулук береке ислам нурун алып келсин баарыңыздардын даражаңыздар бийик жолуңуздар ачык болсун ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух